Өзүңүздөр билгендей, биринчиден баарыңыздарды ушул жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Бүгүн ушул күндөрү биз жыйынтыктайбыз. Кандай жыл болду, жакшы жыл болдубу, жетишкендиктер болдубу, болгон жокпу жана ошондой кийинки жылга да пландаштырабыз да. Мен ойлойм, бул жыл жогорку кеңештин жакшы жылдардын бири болду деп ойлойм. Анткени көптөгөн жакшы мыйзамдар кабыл алды. Жеке мен үчүн мен ушул 31 мыйзам жазган экенмин, анын 12 кабыл болду. Калгандары ушул ар кандай процесстерде. Жеке мен үчүн көп мыйзамдар кабыл алганына мындай ыраазычылык айтат элем коллегаларга колдоп бергендерине. Эми биздин жумушка кандай аткарды, кандай кылдык, өзү коомчулук, эл, шайлоочулар биздин ушул баа бериш керек да. Эми баардыгыбыз эле айтабыз, жакшы аткардым, кыйраттым дейт да. Бирок мен өзүм айта турган болсом, баш аягы менен быйылкы жыл жакшы жыл болду. Жакшы жыл болду дейм мен жемиштүү. Былтыр 22 мыйзамга өзгөртүү түзөтүүлөр кирип автор соавтор болгом. Быйыл 29 мыйзамга автор соавтор болдум. Ошонун баарын жазганга жетиштим. Акыркылары мына азыр экинчи биринчи окууда да болуп атат. Мен колуман келгенче эки комитетте мүчөлүк кылам. Ушул эки комитеттен жеткен жеткенге аракет кылдым баардыгын. Элдин дагы добушун, үнүн жеткизгенге аракет кылдым. Ошол эле өзүмдүн шайлоочулардын бүт көйгөйлөрүн баарын айта турган болсом, депутаттардын баарына көбүсү айтышып атат бияктан коллегаларым да. Биз 3 жылда жасабаган, 2 жыл сазыкта жасабаганды сиз 2 жылда жасадыңыз өзүңүздүн шайлоочуларыңызга депчи. Көп эле жерге жетиштим, бирок мен интернет барактарчаларыман кирсеңер, ошол жерден көрүнөт да жасаган жумуштарымчы. Жыл жыйынтыгы боюнча мен быйыл 2021 мыйзамды демилгелеп, ал мыйзам кабыл алып ишке кирди. Ал биздин жапайы жаныбарларды, жалпы жаратылышты коргогон эгелердин аларга ыштандыруу иретинде эгерде ошондой иштерди өзлөрү акт менен кармаган болсо мамлекет мурда 30% болсо ошону көтөрүп берүү себеби 30% менен алар ошол браконьер менен сүйлөшүп алышуу тобокко кетсе бар болчу да 50% болгондо алар сүйлөшүп барбайт алар сөз мамлекетке өткөзүп берип анан кийинки дагы ошондой иштерди аткарганга шарт түзүп бердик бир жери биз жаздык мурда эгер кармаса азыр биз айттык ким кармаса элдин айылдарда бар да ким ошол браконьер кармаса анда жанагыл мамлекет бөлүп берген шыктандыруу акчасын бериле дедик ошондо коом айылдарда эл өзүн өзү коргойт деген эмеге алып келип атабыз да бул көп жерде башка мамлекеттерде иштейт ошон үчүн кыргызстанда биринчи алып кирдик эми эл өзү өзү коргойт өзү өзү коргонго биз шарт түзүп атабыз анан аларга ошондой бул бир эле жапайы жаныбар эмес бул өсүмдүккө дагы азыр көптөгөн өсүмдүктөр тамыры менен казып кетип ошолор кармаса мамлекеттин өзү мындай ыштандыруу пулун төлөп берип дагы коргогонго шарт түзөт да андан башка мен бир 10 ашык мыйзамга соавтор болдум алар да кабыл алынып иштеп атат анан бааны эми эл берет да бааны өзүбүз бааны бербейбиз алыбыз жетинчи аракет кылып иштеп атабыз негизи биздин функциябыз мыйзам чыгаруу көзөмөл кылуу анан элдин оюн пикирин жеткизүүнү мен өзүм компетенциям ашпай так аткардым деп мен ишеним айта алам мен үчүн жакшы эле жыл болду бул жыл аябай көп жумуштарды аткардык мен бир 9 мыйзамга соавтор болдум өзүм жеке бир инициатива алып чыктым алименттик көйгөйлөр боюнча мен үчүн жакшы эле жыл болду эми ушуну буюрсам дагы мынал келерки жылга дагы чоң максаттарды койдук 24 жылга мен ойлойм дагы жемиштүү жакшы иштейбиз деп мен жеке мен үчүн жыл абдан жакшы жемиштүү болду жылдын башында меккеге барып келдим зыярат кылып андан тышкары шайлоого аттанып элимдин колдоосуна ээ болуп депутат болуп шайланып келдим ата энем бир туугандарым жакындарыбыз аман эсен ошондон улам жыл абдан жакшы жыйынтыктап жемиштүү жыл болду деп эсептейм кыргыз элибизде кырсык жок көтөрүлүш жок элдин жалпы маанайы жакшы ошондуктан мен жыл абдан жакшы жыйынтыктап атат деп эсептейм эл катары эле быйыл мына 23 жыл
Bir top мындай былтыргы жылы астыбызга койгон пландарыбыз, иш пландарыбыз бар эле, максаттар, тилектер дегендей, изги тилектерибиз бар эле. Ошонун эми бир тобу эле аткарылды. Ал дегенибиз мына ошол элибизге ошол бала бакчаларды, мектептерди, жолдорду, эң көйгөйлүү болгон суу маселелери боюнча ошол бир топ пландарым бар эле. Бир мектептер салынып атат. Мына эң негизги көйгөйлүү мектептерди мына кечээ барып 3 мектептин ачылышы болду. Районубузда биз менен Лейлек районун айтсам, бала бакчалардын иши башталды дегендей, жолдорубузда азыр кемчиликтер болуп атат. Албетте, күнгөй тескей дегендей, ийгилиги, кемчилиги иш болгон жерде кемчилик да болот да. Аны айтып атабыз. Анан эми жалпы элибизде эң кубанган жыл быйылкы жылыбыз. Кудайга миң мертебе шүгүр келтиремин. Ошол Баткен жергесинде Лейлекте ошол согуш болбой, чек арабыз тынч өттү да. Ошол бизге эң негизгиси элдин байлыгы ошол. Элдин бакыбат, алтын башы аман дегендей ошол былтыркы 22 жылдагы окуялар кайталанбады. Быйылкы жылдын эң зор ийгилигин мен ошол согуш болбоду, чек арабыз тынч болду, мындан өткөн бакыт жок. Мен абдан мындай бир чети ошо жакшы жыл болду деп эле айта аламын да.